Анан биз баардыгыбыз бир жерде эмес, ар жерде болуп калдык. Азыр эми мында биздин да балдарыбыз бар, булардын кыздарынан үйлөнсө Кыргызстан. Мана балдардан үмүт бар эми, булар окусалар, булар эмне жумушту аткарып кететтер, эмне жумуштан баштап кететтер. Булардын өнөрлөрү өздөрү менен кошо да. Таанышканыбы? «Как тебя зовут?» — дейт. «Сенин атың ким? Сенин атың ким?» — деген. Анан «Меня зовут Хусейн» деп. Эми жайында, эми насип болгон болсо, барабыз. Памылга барайын дейм, Памылга барбай. Памирди сагындыңызбы? Сагындым, аябай сагындым. Жок, эми жандай ояк деле жашайбыз деп, анан барган экен да, көчүп барган экен, Кыргызстанга көчүп келген экен. Анан орус менен кыргыз согушуп, азыр убактыда анан ошонун анан качып барган экен анда биздин ата бабабыз. Биздин аталарыбыз мына ушул Өзгөндө, Мурзарык деген жерден кеткен экенчи. Мына ошол Үркүндө ояк Кытай, биягы Афганистанга өтүп, ошол жактарда, анан биз эми ошол жактарда туулуп калган, биздин аталарыбыз деле ошол жактарда туулган, эми бабаларыбыз ушунан кеткен экенчи. Анан бул жакта Сарык Моголдо бир Жобушбай деген киши ошо бизге чукул эле экен. Ошол кишини таптык да, бир эки биздин, менин уруум Кызыл Аяк болот. Кызыл Аяк биздин жакта көп эле экен. Мына бул Кичик Памырда Хадын бир эки терме деп, Матосмон деп эки биздин агаларыбызды орус кармап кеткен экен. Букага өтүп, границага, жаңы Топоз Букага. Мына өткөндө эле орус кармап кетип, анан ошол бойдон алып кетип, ушул жакта калып, анан терме акабыз бир аял алып, ал аял өзү карып, анан өлүп алып, азыр кыздар Баткенде дейт. Өткөндө бир киши келди да, анын кызын азыркыча таба элек. Анан Матосмон акабыздын баласын таптым, азыр Ошто экен, Касым деп. Бул жакта туугандар, менин туугандарым бар, мына Сары Моголдо, Ошто. Алар билиштиби сиздин? Ооба. Бул жакта келип биринчи Сары Моголдо жашадыларчы. Улар менен таанышып, анан алар айткан да, мындай туугандар депчи. Анан мен мында келгенде анан номерларын мен алып, анан сүйлөшүп таанышып. Мурда Памирде жүргөндө байланышчу эмес белең? Памирде жүргөндө бир эки тууганыбыз бар. Тиги Ошто менин атам менен бир тууган да. Ошолор менен байланышыбыз бар. Алар кандай? Памирде жашап бияка келгендерби же бул жакта калгандарбы мурда? Алар мындай да. Орустун убагындачы, союздун убагында. Менин чоң атам тияктан мындай тутуп алып келген, кармапчы орустар. Анан кийин биякта түрмөгө түшүп, канча жыл түрмөдө туруп, 9 жыл, анан чыгып, анан кайра Памирге барбай эле бияктан аял алып, анан бир бала, эки кызы болгон. Тиякта болсо менин атам менен үч бала, бир кызы калган. Эки аялы, чоң атамдычы. Ошол туугандар бар ошол. Алардын бул жакта бала чакалары бар да, э? Бала чакалары бар. Кайсы жакта турат? Оштобу, шаардабы? Ошто турат, нары Оштон нары Мады дейт го. Ошондо турат. Биринчи жолу Кыргызстанга жер салып көчүп келгендердин биримин. Биринчи жолу биз Чолпон Султанбекова деген киши бизди көчүрүп келген. Балдарды окутабыз деп, балдар менен кошо биз 33 киши биринчи келгенбиз, Нарынга барып жайгашканбыз. Анан Нарында келип балдарыбыз ошондо билим алып, Нарында. Мына ал балам ошондо төрөлүп, Алмазбек деп ат коюп, анан Алмазбек президент бул балама бир үй белек кылып, анан 3 жыл ошондо жашадык. Кыргызстан мамлекети бар, ошондо балдарыңарды окутуп беребиз, балдарды бергиле деп. Анан ошондо канча бала, канча үй бүлө балдар Нарынга келбеди. Ошо менен кошо менин жана Якуп деген балам кошо келип деди. Анан улар кеткенден кийин ошол жылы менде Афганистандан документ алып, мен Кыргызстанга барып, бир Кыргызстанды бир көрсөм өз көзүм менен. Эгерде Кыргызстан жакшы болсо, мен да үй бүлөм менен, бала чакам менен кетсем деп. Анан олорду жаңы документтерге виза койгон экен, мамлекет Ишкашим деген жерден алып кетти. Анан биздин документибизге виза коюлбаптыр, Тажикстандын визасы, Кыргызстан виза койгон. Анан кайра барып Кабылдан виза койдуруп алып, ондо Тажикстан жол бербей, Дубай менен, Дубай аркылуу учак менен келдик бул Бишкекке. Беш адам келип, анан ошондо Нарынга келип, биз 24 күн жүрүп Нарында, анан кайра учак менен дүйшөмбүгө учуп, дүйшөмбүдөн анан кеттик эди. Мен келгели 2 жыл 2 ай болду да. Келген мына Алмана чыгар дегенге келгенмин. Ал байекеникинде келгенмин. Онда Малкарада мында келип, анан мына Нарынан бир ат башынан нары элик бар экен го. Сонун буяка отурганбыз. Ондан анан балдар мектепке келишке кыйын болуп калды. Кар түштү, күйөө келип, күйөө барат деди. Таксиге салып бердим, ат башына келип. Анан буяка мына Айжареге айттым, мында кар көп түштү, ат башка эле барсаң, мен кузам бар деп, анан мында Айжареженин кузасы барат. Ошол кишиге алып келип тапшырды, азыр ошол киши карап жатат, жакшы карайт. Жакшы карап жатат. Ошол киши менен бир туугандай болуп калганмын. Ошол киши менен отурам. Анан Эсен байеке, Алла ыраазы болсун, мага тамды салып берди. Нарында, немеде, Ырдыста бир жыл жашадык. Анан Кочкордо 2 жыл жашадык. Дагы кайра Нарынга келдик, дагы бир жыл жашадык. 3 жыл эсеби жашадык да ояк жакта. Анан мамлекет мына буяк жакка көчүрүп келди анан. Алайга, азыр Алайда жашап жатабыз анан. Алайда Аллага шүгүр, эми жакшы. Анан 2019 анан мындай кылыш деп, бир байке ушул үйдү подарка кылып, анан мында көчүп келди. Менин аркамдан мана Абдилбайт кудам болот, һәм кайным болот, көчүп келди. Анан эки үйүбүз мына ушунда отуруп калдык. Биз документ аркылуу келдик. Эми документ аркылуу ар ким эле келе албайт да. Кандай документ? Паспорт, афган документин аласың, анан виза аласың, кыргыз визасын аласың, анан өзбек визасын аласың, анан келесиңчи. Ал үчүн Кабылга чейин, Борборго чейин барыш керек. Ой, ого көптөгөн акча кетет. Азыр Памырдын элинин 90%ы жакыр, бир 10 эле пайызы бай болушу мүмкүн. Анан ол бир өтө болсо бир 20% орто оокат менен, 10%ы бай, калганы жакыр да. Жакырлар келе албайт да. Жаңы орто оокаты барлар келемин деген болсо, ушу бар малын сатат, документ неме кылат, келет, келе алат. Анан ал жаңы жакырлар келе албайт. Ошо биз 2017-жылы неме, Нарын областына келгем. Ал жакта ошол Памирден эле тайке менен киргем да, жизде менен келип, ал жакта ошо интернатта окуп жүрдүм. Интернатта ал жактан алтынчы классты бүтүп, анан өткөн жылы те 2019да бияка Памирден дагы келдилер го, могу Сары Моголго, Алай районуна. Ошондо үй бүлөм дагы ошо келди. Анан Нарындан бул жака окуумду котордум. Биякка анан ошол 2019да анан бул Оганбек, Мырзабек деп беш үйлүү, анан биз чоң Памирден бир барак үй жайыбыз менен эле документ алып, кыйла күч менен да келдик. 200 миңдей акча масраф болду. Эми баардык малыбызды сатып, анан Кыргызстан эмне болсо, кыргызыбыз, мекенибиз, жерибизге балдарды окуталы деп, анан келдик да. Сары Моголго жайгаштырдыларчы. Бир кыш анан ондо отурдук. Быйыл өткөн жазда анан мына ушул үйлөрдү 11 үй курган экендер. Мындан анан баардык памирликтерди чогултабыз дешип, анан ул Нарын жактан олорду алып келди, бияктан бизди алып келди. Мындан анан баардыгыбызды чогултуп, анан ушундай койдулар да. Анан биздин артыбыздан да анан көчүп келгендер көп болду. Анан азырынча бир 25 үйлүү ушундай барбыз Кыргызстан боюнча. Анан биз баардыгыбыз бир жерде эмес, ар жерде болуп калдык. Көбү. Бирок бөлүгү Алайда, бир 11 үй курулуп, калгандары Алайда. Анан Ат Башыда бар, Нарында бар, Токмокто бар, мында Кара Балтада барбыз. Ошондой ар жерде тозуп калдык. Эми биздин тилек максат эми бир жерде бир айыл болуп чогуу болобузбу деген максаттар эди. Анан ондой деле болбоду, эми ондой эле болобу деген үмүттөр бар эми. Бизге 2020-жылдын 4-октябрында келишти. Келгенде өзү 89 жаран келген бизге. Анан бир үй бүлө кайта ошо Чүйгө көчүп кетти. 10 немеси менен, үй бүлөсү менен 10 жаран. Азыр бизде 88 жалпы немеси, 17 кожолук. Анын ичинен 52си эркек, 36сы аял. 18 жашка чейинки 39, 19 жаштан жогоркусу 49. Эми келгенине аз болгонуна карабай эле мындай бир туугандай эле болуп кеттик десек болот. Эми тартынышпайт булар, кандай эмнеси мындай, кандай эмнеден муктаж, мындай бир жерлери ооруса же келе албай калса, чакырышат, үйлөрүнө барып карап же болбосо больницага келишет. Ошондо ошентип колубуздан келген жардамды көрсөтүп келатабыз. Ооба, сөзсүз ооз ачырда чакырышат, тойлоруна чакырышат. Өткөндө деле той болду, бардык. Биздин тойдон такыр эле башкача. Башкача экен. Башкача, мисалы, өлөң айтты дешет экен. Башкача, такыр эле. Салттары да бөлөк, башкача айтышат. Анча тилибиз келе бербейт. Кечээ бир эле жолу той болду, эми мына жакында дагы болот деп атат, ошондо дагы барабыз го. Эми биздин айыл деле өзү 78-жылы курулган айыл да. Биздикин деле баягы кыргызча айтканда беш кошкон айыл. Анан азыр өткөндө өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек, ютубтан той кылышты булар. Биздин тойлорго келип атышат. Жергиликтүү эл менен да жакшы, былтыр келгенде Саркмалда жакшы де, онда да катташып, обалып келген эсе мындай жатыркагандай болуп, кийин кийин үйрөнүшүп кеттик. Анан иштедик дегендей ар жерге барып, анан дос таптык, тааныш таптык дегендей жакшы болду. Азыр мында да былтыр күздү алып келип эдик. Мында да эми жакшы. Эми андай бири-бирибизге өтө эле үй-пүйгө барып катташпайбыз, мачитке барабыз, тарабыйда. Анан бирке мында сүрө өткөндө той кыл деди, тойго буларды чакырдык. Булар да той мой болсо чакырат. Ошентип турабыз. Анан азыр эми мында биздин да балдарыбыз бар, булардын кыздардан үйлөнсө Кыргызстан деп жатабыз. Эми биздин балдардан да бир эки үйлөндү. Кыргызстанга биринчи келгенде бизди мамлекет алып келди. Нарынга келгенде мамлекет да, эл да шалаканага салып эле пөпөлөп бизди мындай эле жылдыз кылып алган. Онда эч кыйынчылык жаралган эмес. Эми аста-аста анан мына азыр түйшүк башыңа келип өзүңө калып неме болгондо анан иштеп акча табышың кандай болот деди менен анан ушул биркенен көйгөйдү жаратат. Эми бияка келгенде көнүп калдык да. Биринчи келгенде эми ошондой көнүш кыйын болуп эметтик да. Аялдар менен сүйлөшүш кыйын, мисалы үчүн кыздар менен дегендей. Андай не десем, биз жакта эми андай аялдар менен эркин сүйлөшпөйбүз да. Анан бияка келгенде деле ошо учурашуудан деле эметтик да. Мисалы үчүн аял киши деле, эркек киши деле келип учураша берет. Анан бизде жаңындай алар менен учурашыш кыйын болду да. Эми биз жакта эми жаңыдай башыны манандай эркектерге башын жалаң баш кылып көрсөтсө күнөө болот, каттык болот. Аялдын колу мана шунан шуягы чыгып турсун дейт экен. Мана анан буягы, анан мисалы калган жери жабылуу болсун, ал күнөө болот. Анан биз төлкө ак жоолук менен бубабыз, мындай кызыл, көк, сары мары менен бубайбыз. Анан силер сары каптасса да буба берет экенсиңер, көк каптасса да, ак каптаса, ошо кандай эле колуңарга кара болсо да, анан ондойлорду биз жаман көрөбүз да, жаңы кара. Анан биз эми кара кийген, көк кийген эми Бир немеси өтүп кетсе, анан ошондо биз көк кийебиз, кара кийебиз. Анан жаңгыдай тякай кара кийсек, анан жаман болот деп кие албайбыз. Анан эми мында келгели бери мектеп кыздарыбызга кара кийгизип келгиле, силер андай кылгыла, мугалимдер хат деп айтып, азыр эми мектеплерибиз кара кийип бармак болду. Анан өзүбүз калган аялдарыбыз, биз эми чоңдор андай кылбайбыз, эми ушу мектеплер кийип барып, кайтып келип, чечип таштап, өздөрүнүн кийип алат да. Анан көнүп кетиши. Бул мына жаш балдар оңой эле көнүп кетти. Аралашып кетти азыр балдар. Ама биз чоң кишилер дагы эле көнө албай жүрбүз, дагы эле элге аралаша албайбыз. Дагы эле бирөөнү тааныбайбыз. Анан чоң кишилерге кыйын эле жаралат экен. Анан эми баарың бир жерде болсоң деле жакшы экен, бириң менен бириң баарлашып. Анан ар жерде болуп калгандыгың менен анан бирөөнү тааныбайсың, бирөө менен бир сүйлөшө албайсың, бирөө менен бир сыр чечип сүйлөшө албайсың. Ооба, ошону менен мен ушул жака кайтарымда сүрөткө түшүп байкуш. Анан ошолорду берип, шампурларды берип, анан ушу саатты колума салып, бир башыма бир жорук салды, келиним башыга бир жорук салды. Анан бизди жакшы нарындыктар бизди ошондой кыз узаткандай узатып, эркек ургачысы жакшы бизди жолго салды. Нарынды аябай сагынасыңбы? Нарынды аябай сагындык. Нарын кып жер. Барып барайын дейсизби жайында? Эми жайында, эми насип болгон болсо барабыз. Памылга барайын деймин, Памылга барбай турсам барамын анан. Ушу балам иштесе, бир акча тапса, ошо Нарында келгиле дешип калган, ыйлашып калдылар, биз да ыйладык, олор да ыйлады ушундай. Анан Зыйнат эже ошолор. Биякта башка тамактарды жасаганды үйрөндүңүздөрбү? Эмне тамактарды жасаганды? Биякта эми ошол эми чөчмөрөнү үйрөндүк. Чөчмөрө. Аны үйрөндүк. Манты түйүштү үйрөндүк. Самсыны үйрөндүк. Дагы бир тамак эмне тамак эди, ону да үйрөндүк. Анан ушу бенде кылганды бенде кыла албайм анан. Анандай токочторду бир ракам кылып түйөт экенсиңер да. Токоч. Биз токоч дейбиз мындай кылып. Анан хамырын жакшы мындай жууруп алып анан обалы мен үйрөндүм ошо токоч кылышты, нан кылышты. Мен үйрөндүм, анан калгандары менен үйрөндүлөр. Азыр мен бүтүн токоч кылсам, ушул жактын токочудай кылам. Сен Памылдын токочудай кылбапсың дешип калаттар. Кайсы жердин эрин элдесең, ошол жердин суун усулла деген. Kızım, şorba koyayım. Көбүнчө ар кандай, көбүнчө бирок буларга суук деле өтүп кеткен окшойт дейм да. Мына белибиз ооруду, ичибиз ооруду деп ушинтип келишет. Анан баш ооруп, анан бизде бийик аба болгондуктан көбүнчө кан басымдары көтөрүлүп келишет. Жашы чоңдор, анан жаш балдардын көбүнчө эле аз кандуулук менен эме кылышат, кайрылышат. Анан кош бойлуулар дагы ошондой аз кандуулук менен көп кайрылышат да бизге. Менин Абдырашхан атам бияк жакка 3-4 кайра келген. Бир баласы ооруп калды, мындай кийикке чыгып гана мылтыкты мындай кармап алып гана мылтык тийип гана ичи жарылып калды. Ону алып келип машу Нургап гана неме кылган, ичини тадаабы кылып кеткен. Анан бир кызынын дагы неме жүрөгү ооруп жаңындай касал эди. Мана ушул Айымхан, ушул менен дагы Ажап деп бир сиңдим бар эди. Эжем бар эди. Ол экөө тең Нургапка келип, бул экөө тең сакайышып бардылар. Мында жакшы мына балдар, бала баркага өзүбүз бир жер болуп калсак, азыр эми Азыр Памирлерде, Памирде азыр биз да телефон менен байланышып турабыз. Былтыр биз келгени бери эле 4-5 келин жаңы төрөттөн эле өтүп кетти. Жаңы доктурдун, врачтын жоктугунан. Павылдарыбыз көчүп келгенде мен ооруп калдым эле, анан мени врачтар алып кетти да. Врачтар алып кетти, калган бала баркам сиңдилеримди ояк жакка дарылайбыз деп алып кеттилер анан. Көп ооруп келдик деген анан. Анан ояк жакка анан мен 15 күн анан врачтардыкыда жатып калдым анан. Анан немеде Кочкордо. Анан ошонон анан кайра мени апардылар оякка. Анын жердин атын да мен унутуп калдым, башка жер экен. Анан онда баарыбызды анан чогултуп бир Учурыша деген жерде бизди анан ошондо койдулар анан. Ондо ошо бир ай эле жашап турдук анан. Бир айдан кийин анан бизди кайра анан Ырдыс деп бир жерге көчүрүп келди. Анан Ырдыстан Нарынга көчүрүп келди анан. Эми мен былтыр ошонон келгенимде бар тынч эле, ошондо бир тууган карындашым бар эле. Ошол бойкат эди. Мен бияка келгенден кийин көзү өтүп кетиптир. Анан жаңы ватан немелигиден, врачтын, доктурдун жоктугунан анан кайра эми Кыргызстан биягы жакшы доктур бар. Эми кайра кетпей эле койсом деп анан ошол ойдон. Анан кайра үйрөнүшүп кеттик анан бияка. Түшүнүп деле калышты азыр. Өздөрү эле келип ай сайын айдын мынанчасы болду, келишибиз керек анализге, же балам мына жери ооруп атат, көрүп берип коюңуздар, кандай кылабыз деп, же болбосо телефон номерлерибизди берип коебуз. Чалышат күнбү, түнбү. Анан эгерде ыйлап басылбай атат, же мындай болуп атат, ооруган жерлерибиз деп эме кылса, өзүбүз барабыз. Скорыйыбыз бар мына жерде жакын. Скорыйду жалдап бара калабыз. Эми мана балдардан үмүт бар, эми булар окусалар, булар не жумушту аткарып кететтер, не жумуштан баштап кететтер. Булардын өнөрлөрү өздөрү менен кошо да. Анан бизде болсо, биздер эми ошо элдин көрө анан бир жумуш кылабыз да. Анан бияка келгенден кийин 7-класстан баштап окуп эле, анан өткөн жылы кайтып Талдысууга келдик. Азыр ошо 9-класс окутам да. Бизде эми ар неме сайын мындай окуп деңгээлиңе жараша класстарды которто берди да. Мисалы үчүн 7-ни окуп эле экзамен тапшырып, эгер жакшыраак болсо 9га же 8ге ошондой көчүрүлөр да. Мектепте окуйсуңар да, э? Ооба. Канчанчы класста окуйсуң сен? Мен 1-класста окуйм. 1-класстабы? Кайсы сабактарды окуп атасыңар? Ушу математика, орус тил, ошо алиппе, мекен таануу. Кайсы сабактар жакты? Математика жакты. Карышкырды бок дейт. Кашкырдын баласын волчонок дейт. Эшекти осёнок дейт. Атты лошадь дейт. Орус тилди үйрөнүп атасызбы? Ооба. Кайсы сөздөрдү үйрөндүң? Ушу неме жаныбарлардын атыны, таанышкандын атын, таанышканда. Таанышканыбы? Как тебя зовут дейт. Сенин атың ким? Сенин атың ким деген. Анан меня зовут Хусейн деп жооп берем. Канча жолу барасың мектепке? Мектепке ушу неме саар неме чоңдор барат. 5-класстан баштап. Анан түштө неме 4-класстан 1-класска чейин барабыз. Сен 1-классың, э? Ооба. Сен канчада барасың? Ушу 11лерде барам. Канчада келесиң анан? Ушу неме билбейт экен. Азыр 1-класста өз жаштары менен окуп аткандар 5-өө. 3-класста 3-өө окуйт, 5-класста 2-өө, 6-класста 1-өө, 9-класста 1-өө. Биз бул памирлик кыргыздарга атайын класс бөлүнгөндөн кийин алар Сармоголдо окуп келгендиктен бизге анчалык деле кыйынчылык туудурган жок. Себеби ал жерде алар тамганы таанып, муунда окуп калышкан экен, кыйла өздөштүрүп калышкан экен. Бизге келгенден кийин анчалык деле кыйынчылык туудурган жок. Себеби булар аябагандай кабыл алуусу аябай жакшы экен. Мисалы 8 жаштан 11 жашка чейинки балдардын кабыл алуусу аябагандай жакшы. Тез кабыл алышат, айтканды угушат. Арасында куйма кулактар дагы бар. Тез эле кабыл алып, ырды аябай жакшы жатташат, айткан нерсени так аткарышат. Мына Абдыгафур Жайчыбек, дагы бир Шамиридиндин баласы Турдубек деген бала, үчөө гана ошо көмүр кенде иштеп кышта. Азыр бул да токтоду иш. Көмүр кен токтоп калды. Иш токтоду. А негизи булар иштебесе, анан келечекте кантип жашашат? Мындай мал багып жашайм дегендери барбы? Ниет, баардыгынын эле ниети ошол. Мал кылып берсе, багып эметет элек. Болбосо ошол Афганистандагы малдарыбызды сатып, бул жактан эмеге алганга шарт түзүп берсе деген максат ушул. Иштегендер барбы арасында ушул памирликте? Памирликтерден азыр бар, ош жактарда иштеп жүргөн балдардан деле бар. Балдар ошо жаштар көбүнчө шаарда иштей тургандай го, э? Ооба. Бул жерде эмес, э? Шаар жак иштесе, жанагындай бир машина айдагандар үйрөнсөлөр. Чоң балаңыз эмне иш кылып атат азыр? Бул азыр бу деле бекер да, бу да азыр окуп жатпайбы. Канчанчы класс? Бул деле азыр ошо биздин эле катарыбызда да, таңга таң биринчи эле. 9-унчуну окуган, мана бунусу. Нарында эмне кылчу элеңер, эмне иш кылчу элеңер? Нарында ошо майда-чүйдө жумуштар кылат элек. Мындай курулуштарга кеткен жардамчы болуп иштеш, биз мындай курулуштарда иштей албайбыз, билебиз да. Стройкаларга, анан мындай эскоболок дейт го, ошолорго иштедик. Ушундай майда-чүйдө бөлүү жумуштар. Магазинге. Магазинде эмне кылдыңар? Мындай товар ташып. Ташып, акча жакшы эле табылдыбы? Жакшы эле. Акча жакшы эле бар Нарында. Жумуш көп эле Нарында. Дайым эле иштеп аттыңыз да Нарында? Бул жакка келип иштей албай калдыңызбы? Бул жакка келип тиги карьерге чыгып бир канча жыл иштедик, анан уякта да жумуш болбой калган. Иш болгондо иштеп эле атыпсыңар да? Ооба, иш болгондо иштейбиз. Тиги эгизге фаткал деп көмүр төгөт экен, ошондо төгүп калса иштейбиз, төкпөй калса кайра келебиз ошол. Мамлекеттен пособие аласызбы? Ооба. Канча аласыз? Эки балама 1400 алабыз. Балдарга эле төлөйт, э? Чоңдорго төлөбөйт? Жок, чоңдорго төлөбөйт. Чоңдорго төлөбөйт. Былтыр эми иштеп, мына ушул Сарык Моголдо иштедик, жаз бою былтыр иштедик. Эми бирөөгө фундамент койдук, бирөөгө дагы стройка, дагы фундамент, ошондой эле кыйыш куйдук дегендей. Бирок азыр жардам беришим карточкасыга, мал балага жардам берем. Койчусу бар, койчусуга жардам беришим. Сатып иштейм анан. Акча төлөйт да мал карашканыңыз? Төлөйт. 3000, 3500 рахат аз төлөйт. Сатып иштейм, сатыптан 2700 алам. Аякта жашап жүргөндө мен мал базарда, ошо мал базардагылар менен биригип мал алып сатып иштейт эдим. Анан буяка келгеле, анан буякта да иш деле жок, башка да жок. Анан мына чөп базар дейт, мына чөпкө биркенен чыгып, ошону түшүрүп жүктөгөнгө биркенен чыгабыз. Башка жумуш бумуш жок. Мал базарда малды ошо базардан сатып алып кайра сатып. Эми базарга эл алып келет эди, биз мал базарда турат эдик, ондогу кишилер менен тил табышып жанагындай бирге иштейт эдимчи. Абалабай ондо да көнбөдүм. Ондо деле бирөөлөр кошту, бирөөлөр кошподу, бирөөлөр кетсин памырлык, сени кошпойбуз деди. Анан ошо болбой эле, анан ондо да жакшы адамдар бар эди, анан жакшы адамдар кой деди, кошуп алабыз деди, анан жамандар кетсин деди. Анан ошондойлор болуп жүрүп, анан көнүп кеттим эди негизи. Кыйынчылыктарды өткөрүп туруп көндүм эди, анан кайтып буякка, анан ондо памырлыктарды Алайга көчүрдү. Алайга көчүргөндөн анан жалгыз каламбы деп, анан жок дегенде мында жаңы Абдыбалик деген киши ушунда дечи. Эми ошондо барып эки үйлүү памырлык, ошондо барып отурсак деп, анан мында келдик. Азыр анан ушунда ушул экөөбүз ушундабыз. Жашоо тирилик эми жакшы эле өтүп турат. Анан кийин эми биз ойлойбуз, мамлекет деп келгенибизден кийин мамлекеттин көз алдында баардыгыбыз эле окшош, памырдан келген окшош болсок керек деп. Анан малай жакка жардамын ашыкча кылып турат. Ого рахмат куллугубузду айтабыз. Анда арпышыкчылыгы жок, башка жок жер экен памырга окшош. Үй салып берди аларга. Аларга бир кенен мал берди, жашоо тириктери жакшы болуп отурат. Анан бул жерге ончолук бир жаңгыдай жардамы болбой туратчы. Жумуш бар, жумуш болгон менен окуу билимдин жоктугунан балдар катышып бир жумуш кыла албайраак турат. Анан кыргыз биз ушундай бир мал менен жашаган, мал карманып жүргөн калк болот экенбиз. Бизге да ошолордун катыда бир ден үй, бир 5-10 мал эптеп береби деп ошону үмүт кылабыз. Эми кайра келечекте кандай деп атасың? Кыргызстанда жашайм дейсиңби же Памирге кайтып кетем дейсиңби? Эми белгисиз, үй бүлөм Кыргызстанда калса калам. Өз алдыңчачы чоңоёсуң да сен. Ооба. Ошондо чечпейсиң деп өзүң. Эми бирок аны чече элек. Ата энем менен, ата энем эмне десе, ошол болду. Анан бизди эми азыр ушу кыйнап турган эле мына ушу Памырдагы туугандарыбыз кечээ келип, кайтып кеткени бир эми 15 күндөй болуп калды ошончо. Эми ошондон бери баардыгыбыз эле биз капа болдукчу, көп кош болдук деген. Булар келсе, ушунда чогулуп калабыз эми, баягы менен келди. Анан ошондон бери эле эч бир эми маанайыбыз чөгүп кетип эле ушундай жүрөбүз да. Биринчи эми талип өлтүрүп кетет экен, житирип кетет экен деген деле коркунуч эмес. Эми бир бизде шанс деп коетчу. Сиздерде эмне дейт? Эми ушундай согуш учурда бир өлкөнөн бир өлкөгө кетсе, кете алат деген бир маселелер мурдатан болуп жүргөнчү. Анан эми ушул учурда мынандай Талибан алды деген бакытта Тажикстанга кирип кетсек, Тажикстандан Кыргызстанга өтүп кете алабызбы деген эле. Качкындар болуп келебиз деген. Көбүнчө эле үмүт ушул элечи. Көбүнчө эле элдин тилеги, үмүтү ушул эле, качкын болуп мекенибизге кетип кала алабызбы деген үмүт. Анан тилекке каршы болбой калды. Кыш аябай катуу болуптур, аны уктук. Малдары көбөлүптүр, өздөрү аябай кыйналып чыгыптыр. Мамлекеттен кайсы бир жардам, кайсы бир неме болбоптур. Өздөрү согушта турган мамлекет анан эмне жардам кылат дейсиз. Бияктан Кыргызстан биркенен жардам алып барып кабар алат деп, бияктан да мына немеге байланыштуу эки мамлекеттин мунасабаты жакшы болбой, жол алып барып Кыргызстан кабар алып келе албады. Биякта ошондой болуп калды. Акыры жаңыдай буяктан Талибан алгандан кийин алар качып, Кыргызстанга өтүп кетебиз деп келди, о дагы болбоду. Ошентип турат го бечаралар.